Кинонун мазмунунда бул эки чоң полковник кишилер болот. Режиссер Нарбота Нарбаев деген бала тартты. Негизи анын жумушу менен мен кандай десем канагаттандым. Көпкө жашпай Таштанды зданиянын ичинде кармалган жерде жардырып кирген жеринде мага өтө башкача болду да. Мага жардырып жанагы взрыв атканда ырытканда эле менин жорума бир ошол осколкасы тийгендей эле болду да. Жолum açık kalsa kişine jolum kanap ketipti. Spesnazın balları gelip durup andan keyin spirt menен koyup enesini basıp oşu jerim mага kızıkтай oldu da. Ушундан эле жабыштырып салчы. Чынар жагына бир жабыштырып. Полковниктер жөнүндө фильм сценарийи бар, таанышып көргөн. İşleşbeyliği operatör postuna aşık katar деп. Men Жүзүлө ачып бергенге аракет кылдык, что жаман жол менен антабы бул негизинде жаман нерсе. Буга болсо ошонун айынан 17 күн почти 20 күн эс алдык. Бүтүн жакшы болгону менен анын сөмкөм калдык. Мага жардам бериң. Көп. Кичине эле темир, бирок куралда ушундай адамга дух берет экен да. Ушундай өзүң бир бөлөкчө сезет экенсиң, колуңда бар власть. Мен бир ай ошол образда жүрдүм. Общая тревога. Тапканда мага айтасың. Түшүндүңбү? Кана жөнө. Общая тревога. İşteyiz жигиттер, иштейбиз. Мен ойногон роль өзүмө жакты. Режиссер менен кругуна кирип, жардам берип, көп нерсени үйрөндүм. Эмеден коткон.
Если человека, как и люди, окружает, то он становится таким легче. Капитан Хангелдиевич, майы кызматкерлери аркылуу ак түстөгү Жигулиде 21:07 автоунаасында Эржан Айтматов табылды. Бирөөсү жаман жол менен иш алып барат, экинчиси тынччылыкты каалаган ушундай бир жакшы милиция кызматкери болот. Экинчи полковник бул биздин оң карман дейт. Акыры кармоого күрөшүп мыйзамдын алдына жооп бердиргенге аракет кылышат. Экспертиза. Балким ушул жол менен анын изине түшө аларбыз. Кандай түрдө болбосун, өзүңө сак бол. Өмүр бою түрмөдө. Шеф,